Биз азыр Баткен облустук биргелешкен ооруканасында турабыз. Бул жерде кечээки кыргыз-тажик чек арасынан жаңжалдан жабыркаган 13 аскер кызматчысы жатат. Аларга тажик тараптан аткыланган снаряддардын учкундары теген айтылууда. Алардын арасынан бирөөнүн абалы оор болуп, көзүнө теген снаряддын учкуну. Ал Бишкекке которулары айтылууда. 29 январга карата чек арадагы тажик тараптан аткылоосунан улам жабыркаган аскер кызматкерлеринин саны 13-кө жетти. Өмүр сакчылары алардын абалын орто деп билдирүүдө. Ал эми тажик тараптан 10 адам жабыркап, 2 көз жумганын басылмалары жазууда. Ошол күнү 10 тез жардам бригадасы иш алып барды. Дарыгерлер тобу өзүңөр билесиз, 4 көчө жабылган учурда ал жака тез жардам кызматы өтө кыйын. Ошондуктан биз Лелек жалпы дарыгер практика борборунан 2 тез жардам унаасы, ошондой эле Самаркандек жалпы дарыгер практикалык борборунан 2 тез жардам унаасы болуп, арткы көчөдө ошо медициналык жардамды байкалбаш үчүн ошол жерде кылганбыз. Бизде эки тарапта деле медициналык кызмат толук кандуу көрсөтүлүп турду да. Ал эми областтык үй-бүлөк медицина борборунда, ушул областтык ооруканада дары-дармектер, дарыгерлердин жетиштиги байкалган жок, тийиштүү деңгээлде иш алып барат. Баткенде чек арадагы кырдаалдан улам 11 миңден ашуун тургун эвакуацияланган. 10.410 коопсуз аймактагы үйлөргө көчүрүлсө, 642 адам убактылуу түзүлгөн пункттарга жайгаштырылган. Азыркы учурда абал тынчыганына байланыштуу жарандар кайра үйлөрүнө кетип жатышат. Биз азыр Баткен шаарындагы мектептердин биринде турабыз. Бул ойноп жаткан балдар ошол чек арага чектеш айылдар, Миңбулак, Аксай, Көкташ айылдарынын тургундары бул жака келип жайгашкан. Алар ушул кыргыз-тажик чек арасында жаңжал чыкканда, негизинен аялдар, балдар бул жака келип, эркектер ошол жерде чек арага чеп болуп калган. Азыр абал тынчыганына байланыштуу акыркы менен кетип жатышат. Бул жолду 100дөй адам калган. Айла жок барыш керек. Эмне кылабыз? Ал жакта малыбыз турат. 2 күндөн бери эчтеке жеген жок. Турат. Үйлөр ачык бойдон калган. Ким эмнени алып кетти билбейбиз. Биз ушу кошуналарды баарын ушул жака жеткизейин деп алып келдим да. Түнгү саат объездный жол менен 3 саат жүрдүм. Эми барсак биз үчүн кооптуу болуп атат да. Биз бул эмени билген жокпуз. Кокус эле болуп кетти. Баардыгы кечки тамакка отурганбыз. Отурган жерде октор атылды эле, эшикке чыгып бардыбыз. Жайылган тамактары, дастархандары ошо ойдон калды да, биз кайтып жолго чыгып, жол машиналары менен эле келдик. Чек арага чеп болгон айыл тургундарын тажик тараптан улам жасаган баскынчы аракети чейир алтты. Алдын ала даяр турууга үйрөттү. 27 январда чыккан жаңжалда жергиликтүүлөр уюшуп, ыкчам түрдө аял жана балдарды өздөрү коопсуз жайга алып чыгышкан. Эркектери чек араны коргоп калган. Даңдым деделе биз кач көлөрүз да. Энем ыйлап жүгөйдү да. Энең ыйладыбы? Сен алып анан бияка келдиңерби? Кыргызстан менен Тажикстандын биргелешкен комиссиясы ишин баштаары айтылууда. Алар чек арачыларынын келип чыгуу себептерин иликтешет. Эске салсак, буга чейин эки тарап чек арага тартылган күчтөрдү алып кетүү жана чырдын себептерин бирге иликтөө тууралуу макулдашышкан. Учурда Баткенде абал туруктуу. 27 январь күнү тополоңдо биз бүт күч структуралары дагы ушул жердеги жергиликтүү бийликтер дагы туура иштеп, Кудай сактады. Албетте бизде оор жаракат алгандар дагы кат алган жок, жеңил жаракаттар менен жоготуу аз менен биз чыктык. Мамлекеттин укук коргоо органдарынын, прокуратуранын жанагы следственный башкармалар иштеп жатат. Азыр ошол жердеги чыр чатактын эмне себептен чыкты, ким тараптан чыкты, ошонун баарын азыр тактоодо следственный группа иштеп жатат. Эске салсак, 27 январда Баткенде кыргыз-тажик чек арасындагы 4 көчө аймагында тажик тургундар жолду бууган. Анын артынан тажик тараптан ок атылып, натыйжада чек арадагы абал чыңалган. Кыргызстан муну тажик чек арачыларынын атайын жасалган чагымы деп атаган. Тажик тарап Кыргызстанды айыптаган. Кутман Маматазим, Кубаныч Азимов, 5 канал, Баткен.